2024-2025 жылдарга алда коюлган максаттардын эң негизгилеринин бири болгон спорт комплекс, маданий борборлор, балабакча, мектеп тагыраагы жаш өспүрүмдөргө түзүлүп жаткан мыкты шарттарды угуп, биз кубануу менен кабыл алдык. Дал ошолордун бири болгон президентибиздин 2023-2024 жылдагы жарлыгы негизинде жашыл мурас долбоорунун алкагында айыл аймакка кире беришине 2,5 гектар аянтка көп жылдык жашыл бактарыктарды отургузуп, дал ошолор менен айылдын көркүн дагы да көрктөндүрүп келе жаткандыгы бул баарыбызды суктандырды. Ал эми 2023-2024 жыл ичинде кандай жакшы ийгиликтерди, жакшы эмгектерди жасады? Келиңиздер анда аларды биз бир четинен силерге айтып берели. Дал ушул жыл ичинде жасалган, курулган жаңы имараттар, мектеп, бала бакча, жолдор баардыгын биз силерге бир четинен айтып беребиз. Андан биз берүүбүздү баштадык. Биз Ош облусуна караштуу Алай районунун Курманжандатка айыл аймагында кезектеги берүүбүздү баштадык. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Кызматыңыздар мен Кымбатбек Абдисамат уулу. Саламатсыздарбы? Биздин учурда Курманжандатка айыл аймагында аймактык территориалдык реформадан кийин Кабыланкөл жана Коңурдоо айыл өкмөттөрү бириккенден кийин учурда Курманжандатка деген аталыштагы айыл аймак болуп бүгүнкү күндө иш алып барудабыз. Учурда айыл өкмөтүбүздүн жалпы халкынын саны 10,014 адам, анын ичинен 1859 кожолук. Биздин айыл аймакта 3 орто мектеп, 1 негизги мектеп, 3 бала бакча, 4 фельдшердик акушердик пункт, ошондой эле 2 маданият үйү жайланышкан. Азыркы учурда ушул жалпы элге кызмат кылууда. Бизде негизинен учурда ушу орто мектептерди билим сапатын жогорулатуу жана мектепке чейинки жаш өспүрүмдөрдүн билим сапаты мектепке ошо шарт түзүп берүү максатында учурда айыл өкмөттүн аймагындагы номер 35-чи Арпатектир балдар бакчасында бүгүнкү күндө ошо актовый залы жок болгондугуна байланыштуу бул өткөн жылы атайын түрткү берүүчү гранттардын эсебинен 3,200,000 сомго түрткү берүүчү гранттардын эсебинен иш башталган. Анын ичинен 235,000 сом акча каражаты биздин жергиликтүү бюджеттен. Учурда курулуштун 70% негизинен бүтүп калды. Кудайым буюрса ушул бир жакынкы бир айдын аралыгында бул актовый залды ачып ушу балдарыбызга жакшы шарт түзүп берүү үчүн пайдаланууга бермекчибиз. Андан сырткары биздеги ушул жердеги Мамат Ташиев атындагы орто мектептен дагы Steam гранттан касса 1000 долбоорунун аристин касса 1000 долбоорунун алкагында чатырлары толугу менен алмашылып айнек терезелер жаңыдан коюлуп андан сырткары райондук өнүктүрүү фондунан дагы атайын акча каражатын бөлдүрүп ушу ичинде ички полдорун жаңылоо ошо неме сырткы залдарга капелдерди бастырып сырткы көрүнүштөрүн негизинен жасап негизинен толугу менен капиталдык ремонттон өткөзүлүп бүгүнкү күндө окуучуларга ыңгайлуу шарт түзүлдү. Андан сырткары ушул биздин Арпатектир айылындагы Камчыбек Аматов атындагы орто мектебинин дагы былтыркы жылы 2022 жылы курулуш иштери башталган. 2024 жылдын май айында ушул мектеп дагы пайдаланууга берилди. Бул жерде жалпысынан 79,000,000 сомдук тендерге өткөзүлүп, анын ичинен 63,983,000 ушу тендердик баасы Дамас строй компаниясы утуп толугу менен бүгүнкү күндө пайдаланууга берилди. Учурда ал мектепте ысык суу, муздак суу, атайын мектеп окуучулары үчүн ашкана, эшик сырттагы ушу кичи футболдук аянтча, андан сырткары ичинде бүт бардык учур заман талабына ылайык инвентарлар менен толугу менен камсыз болунуп, бүгүнкү күндө мектеп өз окуучуларын билим тарбия берүүгө иш аракетин жүргүзүп жатат. Андан сырткары ушул президентибиздин атайын тапшырмасы менен калкты ичи суу таза суу менен камсыз кылуу максатында бул республика боюнча бардык аймактарда баягы ичи суу таза сууга муктаж айыл аймактарын атайын долбоорлор иштетилип ошонун алкагында биздин да айыл өкмөттө мына учурдагы Боз Караган, Кара Шоро, Арпатектир, Шамаке айылдарынын жалпысынан
Ушул айылдарга атайын таза суу долбоору тартылып мүмкүндө иш 90%дан алга жакын иш аткарылып калды. Кудайым буйурса жакынкы күндөрдө ушу таза суу ушул айылдарды негизинен толугу менен элдин муктаждыгын чечүү үчүн иш аракетин жүргүзөт деген ойдобуз. Бул боюнча дагы ушу жакынкы бир айга жетпеген мөөнөттө бул толугу менен элге пайдаланууга беребиз бул долбоорду. Кабланкөл айылында бул жаштарды өнүктүрүү борбору болуп 20 май 24 жылы башталды. Бул ушу жаштарды колдоо максатында бул деле ЖЧК Петрострой деген ЖЧК сотуп алып ошол 20 майда баштаган. Бүтүү долбоорун бүтүү мөөнөтү 20 октябрь 24 жылы бүтөт. Быйылкы жылы каржылоо жагы касса 1000 долбоору тарабынан 5 миллион 620 миң сом, жергиликтүү бюджеттен 2 миллион сом жумшалды. Ушул жаштарды өнүктүрүү борбору аяктанып турат. Биз турган азыркы жай Мырзаев мектебинин айланасына түшкөн ушул кичи футбол аянтчасы. Бул долбоорду ушул колдоо ушул жаштарды колдоо максатында бул деле ушул Кабланкөл айылында жаштар ушул спортко кызыккан, футбол кызыккан балдар жаштар көп ошонун максатында ушуну 23 жылы октябрь айында долбоор башталып быйылкы жылы 23-24 жылы октябрь айында ушу долбоор аяктан мөөнөтү. Бунун каржылоо республикалык бюджеттен 29 миллион 612 миң сомго каржыланып ушул кичи футбол аянтчасы бүтүп жатат. Кандай шарттар каралган бул жерде? Бул жерде шарттары бардык шарттар каралган. Азыркы акыркы үлгүдөгү бардык раздевалка, душевой бардыгы бар. Көрүүчүлөр отура турган орундуктар дагы болот. Бардык заманбап шарттар каралган. Биздин айыл өкмөт негизинен дотацияда тургандыгына байланыштуу бизге дагы жагы ушул областтык мамлекеттик администрациясынын алдындагы атайын өнүктүрүү фонду, андан сырткары биздин райондук мамлекеттик администрациянын алдындагы өнүктүрүү фондунун атайын акча каражаттарын каржылоосу менен биздин айыл өкмөттө көптөгөн жумуштар аткарылууда. Ии, мынал келе жаткан 25 жылга дагы алдыга бир жакшы долбоорлорду Кудайым буюрса ишке ашыруунун алдында турабыз. Алардын бири ушул биздин Арпатектр айылындагы биздин ушул айыл өкмөттөгү эң негизги деп эсептелинген маданият үйү. Бул дагы эскилиги жетип ушу союз учурундан бери пайдаланып келе жаткан эч кайсы мындай айтканда ички гана айрым ремонттоо иштери менен болуп жүрүп, бул сырткы иштери, ремонт иштери акыркы жылдары болбой калган. Бул жерге дагы атайын биз азыркы күндө областтык өнүктүрүү фондунан 5 миллион 600 миң сомго атайын долбоор уюштуруп, ошонун алкагында ушул жыл аягына чейин акча каражат чечилсе, жыл аягынан баштап жаңы жылга чейин бул маданият үйүнүн ремонт иштери толугу менен башталар алдында турат. Андан сырткары ушул жерде биздин Бозкараган айылында ошондой эле Арпатектр айылында спорт комплекси курулуу алдында турат. Бүгүнкү күндө Ош областтык капиталдык курулуш башкармалыгы тарабынан атайын ПСД долбоорлору иштелип чыгып, тендерге берилип, жакынкы күндөрү бул жерде эки айылда чоң ушу атайын спорт комплекстин спорт комплексинин курулуш иштери пландалууда. Жакынкы арада бул иштер дагы Кудайым буюрса аткарылмакчы. Андан сырткары биздин дагы ушул мынал Бозкараган айылында дагы мындан бир 5-10 жыл илгери салынган бир атайын футболдук аянтча болгон. Бунун дагы учурда эскилиги жеткендигине байланыштуу буну дагы жабык типте ушу футболдук аянтча жабык типте долбоорун даярдап атабыз. Жакынкы жылдарда, жакынкы күндөрдө бунун дагы долбоору жактырылса, ошо алдыңкы күндөрдө муну да ишке ашырсак балдардын ойноосуна чоң шарт түзүлүп бермекчи. Ошондой эле жакынкы күндөрдө мына Кабланкөл айылындагы курулуш жана каражыгач айылдарын атайын ошо 1.5 километр аралыкка асфальттоо иштери алдыңкы күндө башталганы турат. Андан сырткары мына Арпатектр айылында дагы 1 километр 300 метр жерге ушул асфальттоо иштери боюнча атайын иш бүгүнкү күндө башталды. Жакынкы аралда асфальттоо иштери башталат. Андан сырткары мына биздин Кабланкөл айылы менен
Aylı менен Карасу районунун 51-чи километр участкасын байланыштырган негизги автожол бар. Ушул автожолдун дагы ремонт иштерине толугу менен бүгүнкү күндө атайын иш аракеттер башталды. Техникалар келип, учурда азыр ушул жайгашып, ушул немени пландап, алдыдагы аткарылып иштерди пландап, жакынкы күндөрдө ишин баштайт. Бул ушул жол боюнча.